katalar men işlegende syntax error, type error, name error, index error, key error dep, value error, zero division error, şol şunda köp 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 degen türlü error katalar bolot. Şu index error aittık, uçurda jetkilikte aymakta belgen, at tabılgan jok. Misal bir, mında kılıp koysanız, bunu makul nölün için alatas deyil. Emi, mında kılsak botta, print, bilmem bain деп жазып койдуңуз дейли. Десеңиз name error деп ыргытты да. Анан сиз дагы бир exception улап кетсеңиз болот. Except name error мисал. No bain билбейм бул эмне деген сөз жөн ойлоп таап койдум да. Берден кулады. Kulağından giyin bir dakika girgen yok gördünüz be. Ama bari sonra oldu işte de. Ama bırak mı o name error'a girdi. Anan işin ulanıp gitti. Şıl birbirine ulap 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 gitti veresiz. Hoşan da öyle. Mon her bir string de tırıp kotarıp koyuz da. Anan error de. Her bir kata çıkanda şu anneyen koşu bir kona bir malumat gelip de. Анан мо no bain деп жаздыкпы? Анан кийин ошо катанын маалыматы мэрге чыгат. Аны сиз аны кийин кааласаңыз колдонучуга жиберип койсоңуз болот. Мына мо bain name bain is not defined деп мо жерде. Аны колдонучуга көрсөтөсүзбү? Же болбосо аны бир логтерге кошуп бир журналга жазып мындай катала чыкса журналга жаза бер деген да кошуп кетсеңиз болот. Ошондой технологиялар бар. Анан ошондо сиз деп кийин изилдеп жүрүп ошо журналды карап туруп ката маяктан кетип аткан деп билип койсоңуз болот да. Zero division error деген мисалы кандай бир санды нөлгө бөлүп атсаңыз ушундай ыргытат. Type error болсо value error эмес, мындай бири бирин функцияда типтери бири бирине туура келбегенде ушундай болот. Экөө бири бирине туура келбей калды. Ошондо unsupported дейт. Анан also except деп type error сыяктуу кылып улап кетсеңиз болот. Албетте мындай улай берген бул өзүңүз деле мындай шекшип калганыңызга окшойт. Мындай болбош керек эле эмне мындай бири бирине чиркелеп атат депчи. Антип чиркей берген туура эмес. Ошондуктан аны дагы өзүңүз этип болушуңуз керек. Балким буну өзүнчө бир функцияларга чыгарып өзүнчө бөлүп койгонуңуз туура болот да. Мына бул жерде катаны көрсөтүп атат. Integer менен стрингти бөлүү операциясында колдоно албайсыз деп атат. Ошондой сыяктуу каталар чыкса албетте сиз муну көчүрүп аласыз программаңыздан. Интернетке барып издейсиз бул эмне болот депчи. Анан түшүнбөсөңүз албетте Google Translate сыяктуу нерсе бар, ошон менен түшүндүрмөсүн алсаңыз болот.